Ассаламу алейкум, амансыздарбы, ардактуу көрүүчүлөр! УТЖР каналы сиздер менен. Бүгүн жекшемби күнүнүн чыгарылышын тартып жаткан учурубуз. Андыктан баардыгыңызга салам айтып, ТЖР каналы өзүнүн жумушун баштады. Лаболорду тартабыз. Лаболор кандай баада болуп атат? Биз менен бирге болуп туруңуздар. Бул жакта да лабо бар, бул жакта да толтура лаболор. Андыктан бизди колдоп туруңуздар. Түштүктөгү эң чоң унаа базар, Ош Жапалак унаа базары. Бизге жарнама берсеңиздер болот, 0990 00 08 13 номерине байланышыңыздар. Чек, автоунаа, сатылуучу буюмтайым же болбосо жылкы, жаныбар, бүт баардыгын жарнама кылабыз. Андыктан бизди колдоп коюңуздар. А биз кеттик. Алгачкы мына ушундан баштайлы. 2019 экен, газ менен жүрөт. Телефон номерлерин бул жака жазып коюптур. Баасы 670 дейт. 670пи, байке, мынау? 670пи? 670 экен, тура бер. Ассаламу алейкум, амансызбы? Жакшы жүрүсүзбү? Боло турганы канча болот, агам? Мынау 620бы? 2019, 620 экен. Газ. Кондиционер иштетип коюп жүрөсүздөр да. Мындачы. 480 миң экен. 2012 бул жылы. Газ. Газ, бензиндер дагы барбы, ага? Только газ. Только газ булар. Заводской. Жакшы байланыша бериңиздер, ардактуу көрүүчүлөр. Булчу. Рахмат, ага. Аха. Дагы бааларын бул жактан угайлы. Караштырып. Только газдардан үчөөнү сиздерге көргөзүп бердим. Бул катардан өтүп тартып кетели. Мынау байкелерибизди. 2018, газ экен. Акчасы канчага? 580. Сизден бага. Ассаламу алейкум. Жакшысызбы? Амансызбы? 580 дейт. 720. 2021 экен жылы. Байке, бүгүн серьезныйсыз го? Эмне болду? Сатылбай дагы. Сатылды, сатылды. А, канчага сатылды? Жылы канчага кетти? 2018, 580'е сатылды. 2018, 580 дедиңизби? 580ге сатылыптыр. Мынау канча, 400 дедиңизби? 2017. 500 миң экен. Газ. Кыргызстанда бир аз жүргөн экен. Рахмат, ага. А, бул жактагылар жакка өтөлүчү. Катар кетпейт белең дегендерге айтып коеюн, бул жакта дыйканчылыктар бар. Ошол жака өткөзөйүн, көргөзөйүн. Дыйкан байкелерибиз болсо, баасын жазбай коюптур. Дамас. Эч жок. Лабо экен. Ha, şimdi Matiz avtomat olsa minib turadi. Лабо бар байкелер, лабо. Канчадан акчасы? 600 миң дейт, 17, газ экен. Заводской газ да? Аха. Йок, канча экен акчасы мунун? 570 деп атыптыр. 2017. 2017 экен мынау дагы. Номерлерге байланышасыздар, ушул номерге. Акчасы канча? 550. Рахмат. 270 экен мынау. Лабо. Баасын жазып атты. Бензин экен, 2005. Деги дегенде эле ушундай баалар. Муну тескери коюп кой туруп, мондай кылып окуйт окшойбуз. Сиздер да мындай айландырып көрүп коюңуздар эми. 300 000, 92-жылкы. Сизденби? Анан айландырып койсоң. Акчасын жазбаптыр. Акчасы канча болду ага? Газ, бензин экен мынау. 350 000 экен. 150 эмес, 290 ака. Ана, Ана өдөдөгүн тартып. А үйүндө да барбы? Акча зарыл, ошентип акция кылып койдук. 290 экен мына. 290го берем деп. Телефон номерлерин жазып алыңыздар. Мынау иштебейт экен. Газ, Мынау иштейт бензин. экен. Газ, бензин экен. Сизденби? Андан да кам болобу? Болот, азмаз жолдо бар. Азмаз андан да түшүп берет экен. 2002 экен, сүйлөшүп өтпөстөр. Тез жарыя. Тамам, сизденби, ака? Аваз! Аваз! Аваз. 2002. Аваз. Аваз канча акчасы? 250. Чоң эле кичкене ол. Аваз десеңиз, Аваз деп чакырып, а? 2002би? Я акчасы канча? 240 миңби? 240 миң экен, аларды көрүүчүлөр. Аваз деп чакырсаңыз, жаш эле баланы айтат окшойт дедим да. Көрдүңүздөр да. Дамаз жакса, байланышыңыздар. Лаболорду, дамаздарды тарттым. Мына көрдүңүздөр, э? Бизге да лайктан басып, комментарийден калтырып, подписацияны басып коюңуздар. Кызарган кнопканы бассаңыздар, бизге келет. Ардактуу көрүүчүлөр, бизди колдоп коюңуздар. Андыктан биз сиздер мененбиз. Жарнама берсеңиздер болот. Арзан, сапаттуу болот десек болот. Мында биз жыйынтыктадык.